айтсам, өзім жай өзім жөнінде кітап жазамын деген такыр ойлорум деле жок. Болбосо мен жөнүндө китеп жазылыш керек деген ойлорум деле жок. Андай кызыкпайм деле. Мага кеңешти эң биринчи сөз ата энебиз берет. Ата энем менен көп кеңеш алып чоңойгом. Анан бул чыгармачыл дүйнөдө болсо, бул жашоомдо көп кеңештерди дагы да болсо ошо биринчи кайталангыс, мен өзүм эжекем продюсерим болгон Динара Эсенгуловадан көп кеңештерди алгам. Динара эжем айтып калчы, сен баягы канчалык чымчык асманга учкан сайын жерден келип жем жешин унутпайт депчи. Ошондой болуп мен Динара эже менен баягы эмени үйрөнгөм, басендүү бол деген сөз үйрөнгөм да, базендүү бол, баягы канчалык улук болсоң кичик бол деген сыяктуу нерселерчи. Негизи көп эле жолуктурам, анан бирок ооба, анан окшош, өзүмө окшош адамдар жолуктурам. Балыкчыга бир жолу ушу 4-5 жыл мурун барсак, Султан Садыралиев деген бала бар экен. Анан анын аты башка экен, бирок сөзүн анан баары Султан Садыралиев дейт экен. Анан мага аябай окшош экен өзү, анан Султан Султан дешип. Анан бирок баары айтышат да окшош деп, бирок жанына келгенде негедир окшош болгондой эле сезиле берет да. Анан өзүмө көп сезилди, мындай окшош болгондой эле көрүндү. Бирок ушундай айтып калышат, тойго барсам, концерттерде көп жүрсөм келишет, мени Султан дешет, сиздин иниңиз агаңызбы деп ушинтип көп айтышат, мен сизге окшошмун, сүрөткө түшүп алалычы деп. Бул нерсе да эме да, жакшы нерсе да. Чубак Сатаев менен жолуккум келчү. Аябай мен ал кишилер өкүнүчтүү 33 жашында эле кете берген да ал киши. Анан ошо Чубак Сатаев менен көрүшкүм келген. Аябай мындай чыгармачылыгын баалайм, ырларын абдан сүйүп угам, ар бирин өзүнүн аткаруусундагы ырларын абдан жакшы көрөм. Кан досумдар дагы кайгырып ачык кан досум деген чубак ошол атабыздары. Анан биринчи жолу чубак атындагы баягы бизде эме ачылбады беле, фонд. Ошо фондто чубак атындагы сыйлыкты биринчи мага кайгырышкан. Чубак атындагы сыйлыктын лауреатымын азыр. Улуу инсандар же болбосо баягы пайгамбарыбыздын сахабалары деп койсок болот. Ошол кишилер дагы тиги сахабалардын бир сөзү бар экен да, мага абдан жаккан сөз болчу да. Жакканда менде да ошондой уран, баягы пайдам сага тийбесе кечирип кой, но зыяным сөзсүз тийбейт дегенчи. Ошондой уран менен жашайм. Бардыгы жетишип турган үй бүлөдө, эми жетишет десе сөзсүз түрдө байып кетиш эмес, а болгону баягы уул сурасаң уул берип, кыз сурасаң кыз берип, анан келинчегиң өзүң болуп, баягы ата энең, бир туугандарың, досторуң баардыгы аман эсен болуп турса, анан баарынын иштеринде ийгиликтер болуп турса, анан ошол ойлойм мен идеалдуу үй бүлө деп. Себеп дегенде бул жашоо, бул жалган жашоо, дайыма эле айтып жүрөм го. Ошолда болгон жыргап, баягы күлүп, көңүл калтырышпай жашаса адамдар бирин бири менен, мына ошондон керемет жашоо жок деп ойлойм. Идеалдуу үй бүлө деп ошону элестетем. Менин үй бүлөмдө көп закондор бар, көп эмес, эми өзүбүзгө тиешелүү. Мисалы эми балдарым кичинекей да азырчы, эми алар жайдан үндөп тарбиялап атабыз. Ошого негизи келинчегиме койгон өзүмдүн закондорум бар. Мисалы ошол эле 14 февральды майрамдабаш керек. Эми ошентип айтса эле мен бир ойлоп калышым мүмкүн, элерчи беш маал намаз окшойт депчи. Жок, беш маал эле намаз эмесмин, бирок болгону эле адам баласы деген баягы бир эле намаз менен мусулман болуп айырмаланбайт да. Мусулманчылыкта көптөгөн парыздар бар, ошолордун мындай баягы көбүнө эме кылам. Мисалы ошол эле туулган күн дегендерди дагы монтип укмуш, мындай элестетип мындай кылып өткөргөндү каалабайбыз. Андан тышкары законубуз бар үйдө, мен эч кандай клипиме же болбосо баягы менин чыгармачылыгыма аралашпайт менин келинчегим. Калыпты жакшы айтам, бирок калыпты да айтыш керек. Динде да бар бул нерсе, себеби эки адамды бирин бири менен жараштырыш үчүн
кейде калып айтыш керек. Бул жашоонун жалган экенин түшүнгөнүм бул бир жетишкендигим. Дагы бир жетишкендигим бул мен үй билем азыркы. А дагы бир жетишкендигим жан дүйнөмдүн азыгы болгон ушул баягы ыр дүйнөсүндө аралашып баягы бук болбой мен жараткан ыр кичине болсо дагы баягы өзүнүн кичинекей жумурай журтка жетип турганы бул менин жетишкендигим. Баягы апам өзү көп ооруп калат, кээде азыр эми баягы улгайганга байланыштуу ооруп калып ушундан 2 жыл мурун таш бар деп өттү. Анан операция кылган апамды. 3 саат 4 сааттай болуп ойгонбой. Ошондо аябай корктум. Стресс алып калгам, коркунуч. Мен кантем, мен эмне кылам депчи, анткени мен ошол апа деген нерсе бул өтө ыйык го. Кайталангыс нерсе. Бардыгын ордуна койсо болот. Ошол эле чыгармачылыкты койсо болот. Бир жыл чыкпай студияда жашап ырдасаң, кайра эле өзүң баягындай жагыңа жетип алсаң болот да. А эне деген нерсе ыйыкнан да. Мен ошондо аябай стресс алгам. Өзүмдү кыйналып мындай көптөн бери ыйлап аптырмын көрсө ошондочу. Ошондой бир ыйлагам аябай мындай бекинип алып, машинада отуруп алып, көзүнө жаш алып. Эми андагы болгон баягы эмне деп коет ощущение мындай сезимдерди азыр айтып бере албайм да. Бутто башкача нерсе экен. Корком аябай жоготуп алсам эмне болот, кандай болот, эмне болуп кетем мен, кантип жүрөм бул жашоодо депчи. Кыздуу болгондо билдим. Кыздуу болгондо түшүндүм аял затын баркын, абдан түшүндүм. Көрсө энемден дагы, келинчегимден дагы сезбептирмин ушундай барктычы. Кыздуу болдум. Кыздуу болгондо ушундай сездим ошол нерсени. Азыркы күндө да сезип жүрөм. Абдан баягы жумшак, өзүнчө бир башкача нерсе да кыз деген. Анан ошол кызымды көрүп туруп, апамды мурдагыдан да көбүрөөк сыйлап, ошол кызды көрүп туруп эле келинчегимди да сыйлоо жагы мындан да өрчүндөдү да. Себеби кийин менин кызым дагы чоңоет, турмушка чыгат. Аны дагы мен сүйгөндөй сүйсө экен дейм. Башка ошол эле жолдошчу мисалы. Мен эми материалдык байлыгым деле жок кыйраган. Бирок ошентсе да эми сөзсүз түрдө эми кылыш керек мисалы. Ошол эле жашай турган жериң, машинаң болбосо баягы. Мен керекте эми үй бүлөгө керектүү нерселер эле болсо болду. Калган нерсени эч нерсеге эле кызыкпайм. Ошол эле болгону ушул кыялым азыр ушу 2 балама жакшы бир билим берсем. Мына ошол эле баягы байлыкты талаадан эмес, баладан изде деп да айтып калат. Ачуум келгенде азыр үйрөндүм да башкаргандычы. Билем да, сабырдуулукка салам, сабыр деп ичиме кой. Болбойт, эртең өкүнүп каласың депчи өзүмө өзүм. Бүгүн кылган ишиңе эртең жооп беришиң керек да. Анан өзүм кармап калам, а мурун көп жерлерде кылып алып, анан 2-3 күн аябайтым эле уялчумун. Мындай жүрө албай, көчөгө чыга албай кыйналчумун да аябай. Анткени аябай аша чабып кетчүмүн да. Анан ошон үчүн сүйлөй-сүйлөй чечен көрө-көрө көсөм дейм, эмне дейт? Ушундай болот экен. Эми каталарга сөз кетет. Каталар может эртең деле кетип калышы мүмкүн. Бирок мен аны андай деле мындай айтып бере албайм го дейм го. Ушинтип ойлойм да. Айтканда эмне аны ушу болгон өтүп кетти да. Жаштарга керек деле жок, андай кылбай эле коюш керек, анткени мунун баардыгы туура эмес нерсе. Биринчи ошол студент болгондо келип ушундай тамеки чеккенди үйрөнүп апамдар көрсөтүшөт да, муну көрсөтчү. Пиво сива ичкенди үйрөнүп жүрдүк жакшы элечи.
чет мамлекетте эс алганды да жактырбайм. Самолетто учканды көп жактырбайм. Жакпайт. Анан мен эң аябай сүйгөн жер бул өзүбүздүн Кыргызстан. Кыргызстандай жер жок чындап. Анан көрө Аларчага барып, же болбосо Сусамырга барып эс алсаң, мындан өткөн мен билбейм, андай кооз жак көрө элекмин.